Ассалому алейкум, Элдияр Доллар каналынын катталуучулары! Сиздерге дагы бир шаардан алыс эмес, абасы таза, тоого жакын жерден эки кабаттуу үй чыкты. Жери 5 сотых, фактически 5,5 сотых чыгат экен. Кызыл китеп, техпаспорту баары жакшы экен. Үй 110 квадрат метр. Үйгө киргенде моундай прихожка бар. Прихожкадан үйдүн ичине киргенде эле мындай көрүнүш. Бул кухня баардык шарттары менен экен. Бул жак санузел, шарттары аябай жакшы экен. Бул жак чоң зал. Экинчи кабатка көтөрүлсөк, моундай сапаттуу тепкичтер жасалыптыр. Экинчи кабаттын көрүнүшү. Сол жагын карасак, кичинекей детский бөлмө, бул жакта дагы бир чоң бөлмө, дагы экинчи кичинекей детский бөлмө. Детский бөлмө короо жакты карайт экен, моундай жакшы көрүнүш менен. Үйүбүздүн алдына чыксак, моундай жакшы навес салыныптыр. Короо жагына өтсөк, бул жагында топка, көмүр менен жылыйт экен, печка аябай жакшы иштейт экен. Бул жак топка, көмүркана, бул жак моундай очоккана. Очоккана азыр ремонт болуп жатат экен. Үй пеноблок менен бүткөн. Дагы бир кайталап кетейин, үй 110 квадрат метр чыгат, моундай короосунун көрүнүшү менен. Үйдүн баасын айта кетсек, ээси 100 000 доллар сурап атат. Кимде ким алам дегендерге аябай жакшы соодалашуу жолдору бар.